Бүлбүлятор. Отурасың, култуюп, оозуң ачпай үңкүйүп, өйдө башты көтөрбөй, өзүнчө эле дүңкүйүп. Ой толготуп болжоке, өзүмдү өзүм мен эстим, өзгөрткүдөй жашоону, өкчө ажоо эмесмин, эмесмин ай, эмесмин, калкыбыздын ырысы казинодо дебесмин, дебесмин ай, дебесмин, кемчиликти көз келбес, кетти булар чересчур, мен ак үйдөн олтурсам, эл ырысын жебесмин, эл ырысын жебесмин. Эй, юкам, билинбей, сен да мансап көксөпсүң. Эгер жетсең бийликке, эки достой көпмөксүң. Калктын калып каарына, каргыш угуп өтмөксүң. Эне кылам бийликти, элге бале үйдүкпү, те эки дос өздөрү бузуп мыйзам буйрукту, эл көргөнүң ушубу, өрдөк жокто чулдукту. Камчы садыр тайраңдап, каалашынча сайрандап, дагы дагы бүтө элек, до концалар майрамдап. Бу жашоодо унутпа, бумеранг бар, айланмак. О, мен да ушинтип ойлоймун, ойлогонум койбоймун, эки достун азыркы эч ишине тойбоймун. Эй, айтса көп сөз ар жагын, эч таң калбай калганмын. Көңдөй кур сөз садырдын көрдүк болгон дарманын. Эл үмүтүн өчүргөн эски жолго салганын. Бакиевдин тушундай баягы эле бардагың. О, бардак десең эсимде, баягы бала кезимде, башын жутуп канчанын, бале салып сезимге, бандит жаман көбөйгөн, баатыр эрлер көбөлгөн, баямандай Рысбектей, Раатбектей өжөрлөр, өжөрлөр ай, өжөрлөр. Бакиевдин тушунда баш көтөргөн кыйындар тарс атылып чак түштө өмүрлөрү кыйылган. Канчалары кашайып, камап сабап тыйылган. Камчы садыр ошондо карап турган кыйырдан. Кокуйлатып кыргызды Кокон хандык буйруган. Туура айтасың, Олжеке, бири болуп министр, креслого миниптир, бири болуп комиссар, Кокон хандай канкордун колтугунда жүрүптүр, экөөнү тең ошондо эл момундай тоюптур, колдорунан анткени Кокон келбей коюптур, Коко келбей коюптур, да Коко келбей коюптур. Чагылган каралдым, айырмасы аз эле, кечээ өткөн замандын. Ал анткени Бакиев устат эле абаңдын. Калыптанган адаты калбай тура жамандын. Дээринде жок ажоонун, деңгээлине карасаң, деңгээли бир чабандын. Бир айылды абаңар бириктирбес хан болду, эки айылды абаңар эриктирбес жан болду, эки доско кыскасы элдин башы маң болду. Эйман кыла албайт буларың, мага сал, эй кулагың. Эл эч качан булгатпайт эркиндиктин булагын. Айтайт десе долбоору улуттук баалуулуктар менен катар жалпы адамзаттын орток баалуулуктарын, ошондой эле демократия жөөлөтүн жайылтууну көздөйт. Биздин багыт коррупциялашкан адилетсиз коомдо өз күрөшүн улап, кайсы бир саясий топко же уюмга жан тартпаган, эркин көз карашта тынымсыз, көз карандысыз бейтарап чыгармачылык иш жүргүзүү. Биздин команданы колдосоңуз, патреонубузга катталып коюңуздарды суранабыз.